Эртерээк Дайсон магазинине жетиш үчүн ушундай бегущий дорожка менен баратам. Ушул IFC Mallго келдим, магазинге дагы жеттим. Азыр болсо в наличии магазинде эки цвет бар экен: бирюзовый жана фиолетовый. Экөөнүн тең чехолу окшош, фиолетовый сыртынан, и гравировка жасатса болот. Азыр болсо форманы толтуруп, гравировкага цветти выбирать этип, заполнять этип жатам. Азыр чыгарып, гравировка кылышат. Ичиндегилерин чыгарып, машинкага коюп атат, гравировканы бастырып атат. Мынтип сонун кылып берди, ушундай розовый цветте. Артынан экинчи дагы коробкага салып, азыр Дайсондун чоң пакетине салып берет. Өзүнчө дагы мындай фендери бар, буну дагы гравировка жасатса болот. Утюжогу дагы бар, выпрямитель, фени менен. Юникло магазинине келдим. Юниклодон үй бүлөмө сонун ветровкалардан тандап алдым. Ушинтип Дайсон пакетин көтөрүп алып, карго компанияга Кыргызстанга жөнөткөнү барам. Метро менен келдим, карго компанияга келдим. Азыр Дайсонду салам. Азыр форманы толтурам жөнөткөнгө. Апама мындай Кореядан коллаген жөнөтүп атам. Манас Лоджистен шоро алып, үйгө кетмей.